Assalamu alaikum замандаштар. Кандайсыңар? Туткан ордуңуздар кабыл болсун. Рамазан айы кут болсун. Бүгүн 23 февраль. Көптөн бери шаар жөнүндө видео жүктөйлүк болчумун. Мен азыр турган жер өзүңүздөр билгендей, мурдагы Ош шаарынын борборлук базары. Мэрлер алмашты. Жеңиш Токтурбаев кетип, ордуна Жанарбек Акаев келди. Жанарбектин алдына аябай чоң сыноолор, чоң милдеттер, чоң иштер турат. Алардын эң негизгилеринен бири ушул эски базардын ордун эмне кылыш керек, кандай кылып өзгөртүш керек, сквер кылыш керекпи, эс алуу жай кылыш керекпи, чыгыш колоритин чагылдырган бир зонага айландырыш керекпи, балким өзү да план түзүп аткан болуш керек. Ушул эң чоң милдеттердин бири. Экинчиси келечек базарын шаардын чекесине жылдыруу. Бул эң чоң проблемалардын бири. Кечээде бул жакта ишкерлер келип, Жанар Акаевке жолугуп, биз мындай көчпөйбүз дегендей ойлорун айтыптыр. Ордубузда калышыбыз керек деп. Бирок ошол эле эртеси күнү жаңы базардын соодагерлери чыкты. Эгер алар көчпөсө, анда биз эмне кылабыз? Биз жака адамдар жакшы келбей атат депчи. Бул да чоң проблема. Жанар чече турган. Жанардын сыноосунда чоң проблема. Үчүнчүсү Навай паркы. Навай паркындагы мурдагы мэр реконструкциялап, башкача кылып салабыз деп туруп, азыр тосук Навай паркындагы. Эч ким кире албайт. Бул жерде дагы кандай иштер жүрөт? Бул да чоң милдеттердин бири. Төртүнчүсү тиги западный жактагы жана Арабанга өтүп кете турган чоң көпүрө. Ушул чоң проект Жанар бүтүрө турган иштер. Эң негизгилери да бул. Анан калгандары өзүнөн өзү кете берет. Анан бул акбар боюнча караңыздар. Мен ушул жерде базардын шаардын четине көчкөнүн мындай туура деп эсептейм. Эмнеге дегенде биз акбураны аябай кордоп жибергенбиз да. Караңыздарчы. Акбураны биз аябай кордоп жибергенбиз. Акбура акыры ошол кордукка чыдабай, билесиздер, сел толуп, шаарды, могу жерде базарды каптап, чоң бир бале болгон да. Ушул акбураны кордогондуктан Кудай таалам да ошол бир эмеси келдиби дейм да. Караңыздарчы, мына дарыянын биздин жападан жалгыз дарыябыздын абалын карагылачы. Ушул жерди эми мощный кылып туруп, конкретный кылып туруп оңдош керек да, азыркы мэр. Конкретный кылып оңдош керек. Бул жерде менин жеке оюмда, мен жана өрдөктөр мындай сүзүп жүрүш керек. Каз өрдөктөр кадимкидей сүзүп сууда нары бери. Эч ким тийбегидей болуп, чекелери сонун болуп, мощный эс ала турган жер болуш керек да. Мына ошондо бул дарыя өзүнүн көркүнө чыгат. Аз карагылачы. Карагылачы, шаардын эң борборунан өткөн дарыянын абалын карагылачы. Ошон үчүн бул базардын четке жылганы мен туура эле болду деп эсептейм. Бул жерге таштандылар ташталган, мусор ташталган. Бул таза суу. Кадимки биз ичип аткан таза суу ушулчу. Ошон үчүн ушул акбуранын жээгин эң сонун жашыл зонага айландырыш керек. Бул туура эле чечим болгон. Ошон үчүн Жанар Акаевке бакубат, сабыр, эрк каалайбыз, ийгилик каалайбыз. Башка илажысы жок. Ал ушул ишке ыраазы болуп келди. Мен эптеймин деп келди, эптеш керек. Менимче эрки жетет деп ойлоймун. Себеби ал өзү ушул Ошто жаштыгым өткүзгөнмүн дейт, студент болгонмун дейт, Ош шаарын жакшы билемин дейт, дароо макул болдум дейт. Ошон үчүн Кудайым буйрса, шаарыбыз дагы да өнүгө берет деген ойдобуз. Албетте мурдагы мэрдин иштерин биз жакшы билебиз, шаардын калкы жакшы билет. Аябай чоң реформалар жүргөн, өзгөрүүлөр болгон. Ушул иштердин эң мен жогоруда айткан 4 чоң проектини акырына чыгыш керек. Жанар мырза. Ошол комментарий калтырып коюңуздар. Мен каналыма каттап элек болсо лайк басыңыздар, катталып коюңуздар. Бүгүн 23 февралда Ош шаарынын көрүнүшү мына ушул. Аман болуңуздар. Ой пикир болсо жазыңыздар. Сиздерде кандай сунуштар бар? Ушул шаардын акбуранын жээгин кандай кылып да өзгөртсө болот? инфраструктурасын бир оюңуздар болсо силер да жаза кеткиле.
Балким эң сонун идеялар чыгаттыр.